Курбандык кандай малдардан кылынат? Курбандык үч түрлүү малдан кылынат. Кой, кой дегенде кой, эчки, майда мал. Анан чоң малдар: уй, бука, анан неме, төө. Эркек, ыргачы жарай берет баардыгы. Мына ушул үч түрлүү гана жаныбардын курбандыгы кылынат. Сен айт күнү алып келип, баягыдай кымбат баалуу нерсе сойсоң дагы, ал курбандыкка жарабайт. Кийик сойдуң мисалы, алып келдиң дагы, курбандык кылам дедиң, кымбат сатып алып келип, курбандык болбойт ал. Курбандыкка айтылган малдар бар: кой, эчки, уй жана эмне экен? Төө. Мына ушул үч түрлүү жаныбардан гана курбанчылык болот. Албетте, экөөнүн, үчөөнүн ортосунда жаштарында айырма бар жана курбандык кылышта да айырма бар. Кичинекей мал болсо, кой, эчкилерде, анда 1 жаш болуш керек. 1 жаш, 1 жаштан жогору болсо жакшы болот кой, эчкиде. Албетте, эгерде кой 6 айдан, козусу 6 айдан чоң болуп, баягы койлору кочкондо 1 жашар койлордой көрүнсө, ошондой чоң болсо жарай берет. Бирок жакшысы 1 жаштагы кой, эчки болгону жакшы. Ал эми уйга келгенде 2 жаштан чоң болуш керек. Сен базардан алып атканда уйлар 2 жаштан жогору болушу шарт. Уй аласыңбы, бука аласыңбы, анан 2 жаштан жогору болушу шарт. Төөдө 5 жаш, төөнүн жашы 5 жаштан жогору болуш керек. Мына ушул, бул шарт эмнеси экен, жаштары. Жөнөкөй эле малды сое бербейсиң. Анан кээ бирлер айтат, тоок сойсом болобу деп. Болбойт, бул шылдыңдаган болот, чоң күнөөкөр болот. Шариятта ошол күнү айтылган болду, ошону аткарасың. Колуңдан келбесе, тоок сойбо. Шариятта айткан эмне? Кой сой, эчки сой, мал сой, бодо мал болбосо төө сой. Албетте, кой менен эчки бир эле адамга жарайт. Бир адам бир кой сойсо болот, бир эчки сойсо болот. Бирок кой немеде, уй менен төөдө жети адам шерик болсо жарай берет. Жетиден ашкан болбойт. Жети адам биригип алып курбандык кылам десе, бул жарайт, шарият уруксат берет. Түшүндүңөрбү? Жетиден көбөйбөш керек. Жетиден кем болсо да жарай берет. Эки адам биригип бир үй алды, жарай берет. Бирок шарт баягы ар бир адамга жетиден аз тийбесин үлүшү. Эгер бир адамга жетиден аз үлүш тийип калса, эти болбой калат, болбой калат. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн жетиден аз тийбеш керек. Жетиден бирин алганда ошончолук эт тийиш шарт. Анан сойгондон кийин жети мал, баягыдай бодо мал сое турган болсо, этини дагы таразыга коюп тең бөлүш шарт. Килограммдап эме кылынат, аны болжол менен урулбайт. Муну мен алам, сен алам деген болбойт. Таразыга коюп, ар бирин өлчөп, анан эмне кылынат? Берилет. Жакшысы, өлчөгөндө уламалар айтат, эң жакшысы баягындай ар бирөөсүнө бутуну, башыны кошуп койсун дейт. Бирөөсүнө бир бутуну, бирөөсүнө бир башыны кылып, ошондо эмне болот? Жынсы кайры жынс болуп, маселе жеңилирээк болот. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн жети адам бир бодо малды алып соем десе, анда жети адамга бирдей эмне кылыш шарт экен? Эт тийиши шарт. Бирөөсүгө азыраак, бирөөсүгө көп кылган болбойт. Таразы менен коюш керек. Болжол менен кылганга шарият уруксат бербейт. Жана бир адам жетиден аз хиссаны алып калса үлүшүнү, ага дагы жарабайт. Жана эң негизги нерсе, жети адам биригип курбанчылык кылганда баардыгынын ниети курбанчылык болуш керек. Бирөөсү эле мен эт жеймин, эт алып алайын деп курбан акча берген болсо, жарабайт, ал жарабайт. Ошонун себебинен бүт баарынын, жети адамдын, бир адам кесепети менен алты адамдын дагы курбанчылыгы жарабай калат. Ошон үчүн жети адам шерик болгондо бүт баардыгы мен курбанчылык кылып атам, курбанчылыкты ниет кылдым деген ниет шарт. Бирөөсү эт жеймин деген болсо, бүт өлдү, бир малдын баардыгы жокко кетишет, ал курбанчылыкка жарабайт. Эт болуп кала берет, курбанчылык болбойт.